25-апрелде Эмгек партиясы Нарындын Кочкор районундагы Теңдик айылында дыйкан фермерлердин ишин жеңилдетүү максатында айыл чарба техникалар борборун түздү. Партиянын лидери Аскар Салымбеков сөзүндө, иш муну менен гана токтоп калбастан, сервистин базасында элди кооперацияга биригүүгө чакырды. Эмгек партиясынын лидери Аскар Салымбековду жергиликтүү тургундар абдан кубануу менен тосуп чыгышты. Себеп дегенде, айылга, деги эле район боюнча көрсөтүлгөн мындай техникалык жардам баардык партияларга эле таандык эмес. Аскар Салымбеков жолугушууда техникалар мындан тарбын болоорун белгиледи. Бир гана шарт: дыйкан фермерлер өз каалоолору менен кооперацияга биригүүгө зарылдыгын баса айтты. Кооперациянын касиети жамаатташып иш алып баруу дегенди түшүндүрөрү маалым. Жарым гектар, 1 гектар жерди айдоо менен эл жакырчылыктан чыгып кетүүсү шектүү, деди лидер. Тракторлордон ар бир районго ушундай бир тракторлорду жыйнап, өзүнчө бир сельхоз кооперация кылыпчы, сельхоз кооперация кылып, трактористтерди, үрөөнчүлөрдү, тракторчуларды, май ташыгандарды, запчасть ташыгандарды, ушундай баарын башын бириктирип, жанагындай эмеси бар, жанагындай техникасы бар адамдардын баарын башын кошуп, ушундай бир сервистерди баштасак деген. Баягы көп түкүрсө көл болот дегендей, ар бир трактор өзүнчө жүрө бербей, баардыгын башын кошуп, анан иштетсек деген баягы ой кетип атат да. Ой кетип, анан биринчи ушул Кочкордон баштайлы деп, Орекил алты тракторду алып, бул жерде ушу Теңдик үрөөн чарбасы ким жетекчиси, Рахат. Рахат, Рахат. Рахат. Анан биринчи ушу Теңдик үрөөн чарбасы менен кызматташтыкты баштап, ушул эле тракторду эмес, ушу Кочкордогу баягы тракторлордун башын кошуп, мына азыр эле жакшы бир эмени айтышты, бизге маалыматты айтышты. Жана Кара Балтадагы солярка чыгарган завод бар турбайбы? Ооба. Ошол жерден солярканы жанагындай бир көп объемдо алса, оптом алса, 31 сомдон берет экен. Анан биз ошондой оптом 31 сом менен алып келип, бул жерден баягы заправкалар бул жерден 40 сом болуп атабы бул жерде? 36 сом 50 тыйын. 36 сом 50 тыйын, 37 сом. Эгер биз жанагындай оптом алып келип, бир 33 сомго түшүрүп койсок деле, Эң айыл соңунда. чарбага, силерге, механизаторлорго жардам болбойт беле дегендей. Дыйкандарга да. Дыйкандарга жардам болот эле деген ойго да кетип атабыз. Ал эми жамааттык негизде иш алып баруу ишти бир топ жеңилдетип, түшүмдүн молдуулугун арттырмакчы. Сервистин базасында кооперацияга биригүү кошумча жумушчу орундардын түзүлүшүн шарттайт. Ошол эле учурда айыл чарба техникалары саны жана сапаты жагынан да арбыйт. Ошол пока тракторлерге, анан кийин бензовоздор кошулса, анан күзгө чейин буюрса комбайнлар кошулса деп атабыз. То есть башкача айтканда, мындай бир эме, азыр мына трактору барлар күзүндө комбайнды кайдан табам деп башын айтып атат, туурабы? Ооба. Анан трактору бар болсо, солярка жок, солярка болсо кымбат. Азыр эми дүйнө жүзү ошого баратат. Биз дагы ошону бир мындай эксперимент катары баштап көрөлү деп атабыз четинен. Бүгүнкү күндө Нарында жер айдоо кызуу башталып жаткан чагы. Дыйкандар трактор, соко менен үрөөн сепкич каражаттарына абдан муктаж. Бир эле Кочкор районунда 30 миңге жакын айдоо аянты бар. Бул Нарын областынын төрттөн үч бөлүгү. Район акими, жергиликтүү айылдык кеңештин депутаттары, деги эле дыйкан фермерлер өздөрү айтып жаткандай, буга чейинки техникалар союздан калган, эскилиги жетип, алынган түшүм учурдагы талаптарга жооп бербейт. Тракторлор бузулуп, жер айдалбай калчу. Эмгек партиясы тарабынан берилген Беларусь тракторлору жердин майын эзе чыгара айдайт, дейт жаңы түзүлгөн сервистин башчысы Рахат Жамакеев. Айтымында, жаңы тракторлор менен бир эле Кочкор районунун жерлерин эмес, коңшу райондордун дыйкандарына да жардам берүүгө үлгүрүшөт. Бул тракторлордун жаңылыгы жана кубаттуулугу менен берилген мөөнөттө тиешелүү көлөмдү айдоого мүмкүн. Союз тарагандан бери техникалар келген эмес ушул айылга. Бул айылга эмес, район боюнча. Ар бир дыйкандар өзүнүн чөнтөгүнө жараша, өзүлөрүнүн алына жараша айыл банктан, мамлекеттик банктардан алып келген. Бизге, биз райондун эли бүт сүйүнүп, сыймыктанып атышат ушул жерде. Эмгек партиясынын атынан ушундай бизге 10%, 20%, 30% болгондо төлөө бизге чындыгында муктаж. Бул кишилер болсо өзүнүн чөнтөгүнөн төлөп берип, ошо партиянын атынан ушундай бизге аябай чоң. Баягы издегенибизди бизге, колубузга берип, сүйүнтүп отурушат. Жолугушуунун соңунда теңиртоолук дыйкандардын, фермерлердин оорун колдон, жеңилин жерден алып берип жаткан Эмгек партиясына, анын башчысы Аскар Салымбековго айылдык аксакалдар батасын берип, элдик баатыр деп аташты. Теңдик эли техникаларга кубангандарынан көз жаштарын жашыра алышкан жок. Себеби жер менен дыйканды эч ажыратып кароого мүмкүн эмес.